Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууга, туугандар, 1 жаштагы ушул чум кара тай чыгат, туугандар. 1 жашта экен. Мына, толук көрүнүшү тайдын. Арка жактарын көрсөтүп коелу. Мына, соорулары, буттары таза, туугандар, шишиген жерлери жок. Тайдын кабак кашы, моюн узундуктарын карагыла, жаныбар. Мына, көкүрөктүн кеңдигин көргүлө. Мына, төштүн көкүрөк төштөрү, туяктары таза, тегерек кара туяктаган экен, төрт буту тең. Арка жактары. Жаныбар. Бою 1,40 ашык экен, туугандар. Тай аксыда. Кыскасы, туугандар, ичип жеши баардыгы жайында экен. Ден соолугу чум кара экен жаныбар болгондо дагы, өңү эч бир жеринде агы жок экен. Баасы, туугандар, 98 000 экен, бир аз кеми бар экен жолунда. Номерлерди жазып калтырабыз, туугандар, ар дайымкыдай. Кимге жаккан болсо тай, көкүрөктөрү, алды жактары жакшы экен, туугандар, күчтүү экен. Көз тийбесин. Тай азыр бир аз арык экен, эти семиз эмес экен, туугандар. Мына, тайдын толук көрүнүшү, туугандар, чум кара экен, эч бир жеринде агы жок экен.